Александрдын денесиндеги көк ала тактар кетип баратат. Бирок Херсондогу окуя анын эсинен эч чыкпай келет. Бул орус аскерлеринин кыйноосунун натыйжасы дейт ал. Ал аны билегинен асып коюшканын, канчалык кыйналганын түшүндүрүүдө. Александр Украина армиясында кызмат өтөгөн. Бирок учурда ал Херсондогу айылдардын биринде жашап, ишкерлик менен алектенет. Алар басыма бастык кийгизип, токмоктой башташты. Орустар менен бөйрөгүм эзилгенче урабыз деп коркутушту. Мен саатымды чечкен жокмун. Алар бутумду тебелеп туруп, саатты талкалап киришти. Ушул тарабынан катуу сап алганда, эс учумду жоготтум. Алек журналист. Ал Орусия кол салгандан бир нече күн өтпөй уурдалганын айтат. Алар мени тепкилеп, автоматтын кундагы менен урушту. Кийин дарыгерге барсам, төрт кабыргам сынганын билдим. Мен алардын башка туткундарды кыйнап жатканын уктум. Бул мен үчүн токмок жегенден да оор болду. Анткени психологиялык жактан мындайга туруштук берүү кыйын болчу. Украинанын Херсон шаары согуштун башында эле орус аскерлеринин колун өткөн. Аймактын өзүнө барбай туруп, бул айтылгандарды тастыктоо кыйын, бирок биз киши урдоолор жана кыйноолор боюнча көптөгөн көрсөтмөлөрдү уктук. Мен ок тийген жараттарды, зордуктоонун кесепеттерин, күйүктөрдү, сыныктарды, ички органдын жаракаттарын, адамды эс үчүн жоготкон абалда алып келгенде баш мээнин жаракаттарын көрдүм. Биз Херсон ооруканасында иштеген дарыгер менен сүйлөштүк. Ал атын атагысы келген жок. Ал денесинде кыйноонун белгилери бар бир нече бейтапты дарылаганын айтты. Мен бейтаптын жыныс органдарынан, белинен жана ичинен темирден калган күйүктүн издерин көрдүм. Бир бейтап мага машинанын аккумуляторуна зым туташтырылып, аркы учун анын жамбашына байлашканын, ал эми буттары нымдуу чүпүрөктө болгонун айтты. Херсондо эмне болуп жатканын Бириккен Улуттар Уюму жана Human Rights Watch уюму да иликтөөдө. Менимче, BBC'ге берилген көрсөтмөлөр биз угуп жаткан нерселерге абдан шайкеш келет. Андай окуялар учурда оккупацияда калган аймактарда эле эмес, мурда орус күчтөрү ээлеп турган аймактарда да катталган. Орус бийликтери комментарий берүү тууралуу өтүнүчүбүзгө жооп берген жок. Алар согуш кылмыштары боюнча буга чейинки башка айыптоолорду жасалма деп аташкан. Бирок күбөлөрдүн саны көбөйгөн сайын Орусиянын көзөмөлүндөгү жашоо коркуу, опузалоо, зордук-зомбулук жана репрессия менен коштолуп жатканы билинүүдө.